Видеону улантабыз. Азыр мына жерде силосту упаковка боюнча аппарат бар экен. Мындай силос аппарат кылат экен да. Азыр маалымат ала беребиз. Силос аппарат Дастан дейт. Ушул номерге кызыккандар болсо, чаласыздар. Силосту мынтип упаковка кылат экен да. Сиздерге тиешелүүбү? Муну сактап койсо, тура берет экен да, канча болсо эми. Мына неме, мыналар деле ошондойбу? 1800, 1200, булар 1000ден. Жакта лентасы бар экен, тележкасы бар экен. Азыр маалымат ала беребиз. Эгеси ким экен мунун? Азыр тартып беребиз. Дастан. Ага чейин мына жерде дагы эме боюнча дрон бар экен, агродрон. Канча килограмм көтөрөт экен? 30 литр. 30 литрди көтөрөт, а? Бул аппарат 30 килограмм көтөрөт. Дүйнөдөгү азыркы эң алдыңкы дрондордун бири. Мындан жакшыраак только бир эле дрон бар. 40 литр көтөрөт алчы. Кымбат, бизге пока келе элек, бизге кылсаңа ал кереги жок. Анткени биздин жерлер кичинекей. Мунун мурдагы буга чейин келген.